коопсуздук маселелери, экономикалык, саясий жана гуманитардык маселелер каралат. Шанхай кызматташтык уюму саясий уюм болгондугуна байланыштуу жакынкы чыгыштагы окуялар, Афган фактары, геосаясий кызыкчылыктарды жараткан маселелер каралышы мүмкүн. Андан сырткары күн тартибиндеги маселелер, экономикалык проекттер, гуманитардык проекттер каралышы мүмкүн. Кыргызстан буга чейин улуттук кызыкчылыктарына ылайык Шанхай кызматташтык уюмунун финансылык механизмдерин түзүүнү каалап келет. Анын ичинде Шанхай кызматташтык уюмунун банкын түзүү боюнча банкы түзүлүп, Бишкекте ошонун штаб-квартирасы түзүлсө деген ойдо кыргыз тарап. Акылбек Жапаров Шанхай кызматташтык уюмунун башкы катчысы менен жолугушту. Ал жолугушууда Шанхай кызматташтык уюмунун өнөктөштөрү менен кирген жол картасын иштеп чыгуу боюнча өзүнүн оюн айтып кетти. Менин оюмча ушул маселеде каралышы мүмкүн. Өз стратегиясы боюнча ШКУ уюм катары эмнени көздөйт? Шанхай бешилтиги болуп биринчи эле түзүлгөндө чек ара маселелерин чечүү боюнча маселелерди көздөгөн. Ошол эле чек ара маселелерин Кытай мамлекети чечкенден кийин 2001 жылы Шанхай кызматташтык уюму болуп түзүлүп, бардык маселелерди өз кучагына жаюуда. Алар эл аралык коопсуздук маселелери, экономикалык, саясий, диалог, гуманитардык маселелер. Буга чейинки саммиттерде ШКУ эң жакшы платформа катары каралып келет. Анткени саммиттерде, жолугушууларда мүчө мамлекеттер өзлөрүнүн ойлорун айтып, өзлөрүнүн идеяларын буга чейин айтып келишкен. Ошол эле Шанхай кызматташтык уюмунун алкагындагы саммиттерде Кыргыз тарап Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча маселелерди бир нече жолу айтып, бүгүнкү күндө техникалык маселелери бүтүп, жакынкы келечекте куруу маселелери башталары алдыда турат. Кыргызстан уюмга мүчө катары эмнелерге жетише алды? Кыргызстан Шанхай кызматташтык уюмун түзгөн бирден бир мамлекет болуп саналат. Кыргызстандын инициативасына ылайык регионалдык антитеррорлук структура түзүлгөн. Бул Кыргызстандын инициативасы болуп саналат. Бүгүнкү күндө анын штаб-квартирасы Өзбекстандын Борбору Ташкент шаарында жайгашкан. Андан сырткары Шанхай кызматташтык уюмунда мүчө болуп иш алып баруу Кыргызстандын улуттук кызыкчылыктарына толук жооп берет. Бүгүнкү күндө көптөгөн проектилерди ошонун ичинде Кытайдын бир аркак, бир жол проектисинде да каралган кээ бир проектилер дагы Шанхай кызматташтык уюмуна кирген мамлекеттер менен биргелешип жасалууда. Ошол эле Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу жана башка проектилер. Уюмда соңку мезгилдерде эмнелер жаңыланды жана жакынкы келечекте кандай өзгөрүүлөр болушу мүмкүн? Эң башында 5 мамлекетти гана камтаса, андан кийин 6 мамлекетти, кийин Индия менен Пакистанды кошкондо 8 мамлекетти, былтыркы жылы Иран менен 9 мамлекет, Беларусь мамлекетинин кошулушу менен 10 мамлекетти түзүшү мүмкүн. Өнөктөш мамлекеттер жана байкоочу мамлекеттер да бар. Бул мамлекеттер эмнени айтат? Шанхай кызматташтык уюмунда бүгүнкү күндө 2 дүйнөлүк держава жана ошондой эле регионалдык державалар. Азыркы күндө Борбордук Азия мамлекеттеринин дагы өзүнүн маанилүүлүгү күчөп турган учур. Азыркы геосаясий, дүйнөдөгү геосаясий абалды эске алуу менен Шанхай кызматташтык уюмунун келечеги чоң деп эсептейбиз. Уюмдарга мүчө болуунун пайдасы барбы дегендер да бар. Пикир канчалык жүйөлүү деп ойлойсуз? Уюмга мүчө болуунун пайдасы бар. Биринчи кезекте ШКУнун алкагында ар бир мамлекет өзүнүн позициясын айтып, өзүнүн идеяларын айтып, жана аны ишке ашыруу механизмдерин караштыра алышат. Жана ошондой эле эл аралык мамилелер боюнча өзүнүн пикирлерин айта алышат. Шанхай кызматташтык уюму регионалдык деңгээлдеги көптөгөн проектилерди ишке ашырууга дагы өзүнүн жардамын бериши мүмкүн. Коопсуздук маселелеринде дагы өзүнүн чоң мааниси бар. Экстремизмге каршы турууда, сепаратизмге каршы турууда, терроризмге каршы турууда, ошондой эле башка дагы бир катар маселелер коюлуп келүүдө. Ошондой эле маданият тармагында дагы, спорт тармагында дагы мынакей марафондор өтүп атат. ШКУнун билим берүү тармагында дагы өнөктөш университеттер бар. Менин оюмча ШКУга мүчө болууда өзүнүн пайдасын гана алып келет.